Учурда мамлекеттин алдында Тезиранын ичинде Баткен жана Ош облустарында болгон куралдуу кагылышуунун кесепетинен бузулган жана талкаланган үйлөрдү административдик аймактык жайларды калыбына келтирүү максаты турат. Буга биринчи кезекте турак жайынан кыймылдуу жана кыймылсыз мүлкүнөн айрылгандардын укуктук өлөндүргөн жана укуктуу белгиленген документтерин жоготкондордун тизмесин түзүп чыгуу керек. Ушул татта санариптик өнүктүрүү министрлиги жеринде иш алып барып документтерди Тезирада жана аксыз калыбына келтирет. Азыркы күндө биз ошол Баткен облусунда жабыр тарткан адамдардын жанакындай документтердеги өзүнүн күбөлөндүрүүчү документтердин калыбына келтирүү иштери жүрүп жатат. Биз жакын арада ошол кайсы жерге кайрылып, кайсы жерден маалымат алып, жана кайсы жерден ошондой документтерди алууга пункттарды ачабыз. Ошону менен барабар бүгүндөн баштап биздин оперативдик өзүбүздүн тобубуз бар. Ошол кайсы жери кепилдик болуп жана коопсуздук жагынан болсо, биз ошол жерге чыгып эл менен иштешебиз. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары менен биргеликте объекттерди калыбына келтирүү жана куруу үчүн жумушсуз жарандарды ишке тартуу менен акы төлөнүүчү коомдук жумуштар уюштурулушу керек. Ал үчүн биринчи кезекте талкаланган объектлердин ордун тазалап, курулушка даярдык көрүү маселеси турат. Бул багытта өзгөчө кырдаалдар министри ишти баштады. Бүгүнкү күндө өзгөчө кырдаалдар министрлиги ошо жерине жанакында болгон күйгөн талкаланган үйлөрдү, ошолорду түзөтүү, тазалоо иштерин, анткени ошо жерге жаңы үйлөрдү курулуп, ошолорду калыбына келтирүү боюнча иш-чаралар жүргүзөт. Ошолорго шарт түзүү максатында бүгүнкү күндө өзгөчө кырдаалдар министрлиги алдын ала ошо жерге жанакында болгон атайын техникаларды алып барды. Ошо техникалардын жардамы менен ошо жерлердин баарын түздөп, тазалап, баягы жана курулуш немелерин, урандыларын баарын тең ошо жерден тазалап чыгарып, курууга шарттарды түзмөкчү да. Ошол эле учурда жогорку вольттогу линияларга жетүү мүмкүнчүлүгү бар участоктарда бригадалар калыбына келтирүү иштерин башташты. Куралдуу баскынчылык аракеттери башталгандан бери Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасында 15 электр линиялары жабыркап, 30 ашык калктуу конуш жарыксыз калган. Жардамга жиберилген 7 бригада иштеп атат жана Баткен ПЭСинин өзүнүн бардык персоналы иштеп атышат толугу менен. Уруксат берилген аймактардагы жумуштар бүтүп атат. Бүгүн азыр бригадалар толугу менен киришти. Буга чейин толук кирбей аткан бригадалар коркунуч болуп, бүгүн толугу менен киришти. Мындан Лейлек району калып атат, Баткен району, анан Лейлек району частично киришти. Президенттин жарлыгына ылайык жабыр тарткан жарандар бардык зарыл нерселер менен камсыз болушат. Азык түлүк, убактылуу турак жай, үйлөрдү калыбына келтирүү мамлекеттин эсебинен болот. Каржы министрлиги азыркы учурда каржылык көйгөйлөр жок экендигин, бардык мамлекеттик органдар өз учурунда каражат менен ыкчам түрдө камсыз болуп жаткандыгын билдирди. Кагылышууда урап калган нерселерди баалоо нерсе болот, кандай нерселерди жоготтук, ошолорду тактап тастаган болот. Андан кийин ошол жарандарга кандай компенсация бере алабыз, алардын турак жайларын кантип камсыз кылабыз, тамак аш менен кандай кылабыз деген ошол жумуштардын баарын ошол комиссиянын негизинде алып барылат. Бүгүнкү күнгө айта кетейин, 497 600 000 каражат биз каражатты сарптадык, бердик. Ошол жерлерде бул жерде өзгөчө кырдаалдар министрлигине, ички иштер министрлигине, саламаттык сактоо министрлигине, анан биздин жана ыйгарым укуктуу, анан райондук административдик жергиликтүү бийликтерибизге. Ош жана Баткен облустарын калыбына келтирүү боюнча түзүлгөн комиссия биринчи зарылчылыктагы азык түлүктөрдү, кийим кечелерди, дары каражаттарын, мунай продуктыларын үзгүлтүксүз жеткирүүнү, суу жана энергия менен жабдууну камсыз кылуу жагын колго алды. Мындан сырткары жабыр тарткан ишкердик субъекттерге зыяндын ордун толтуруу мүмкүндүгүн карап чыгат. Ал эми курман болгондордун үй бүлөлөрүнө жана жабыр тарткан жарандарга кошумча материалдык жардам берүүнүн мүмкүндүгү жөнүндө маселени кароо сунушталган. Айжан Омолдошова, Рыскелдик Өкүлбеков, Ала ТОО 24.